Бүгүнкү саат 3кө тергөөчү Сарыбаев Убалиханга свидетель катары чакырды. Ошо келдим азыр. Мен ойлойм, бул Өмүрбек Токтогуловичка түзмө түз таасири бар деп ойлойм. Анткени бийлик тараптан бир кандайдыр бир, орусча айтканда, давление болот деп ойлоп атат окшойт жакын туугандарына. Эми билбейм, азыр кирип тергөөдүн суроолоруна жооп берип келейин, эмне деп айтат экен. Анан бул жерде инилериме рахмат, баары угуп алышыптыр, интернетке да чыгып кеткен окшойт. Келишип мени колдошуп атат, баарына чоң рахмат, рахмат. Эки кылмыш иш козголгон экен. Ошол эки кылмыш иштин негизинде мени күбө катары сурады. Саат 3:30да башталган, мына азыр 8:30 болду, 5 саат сурады. Менен тил кат алды, кылмыш иштин негиздерин сыртка айтпоо жөнүндө. Ушундай детальдарын айта албайм. Эртең саат 3кө тергөөчү кайра суракка чакырды, ошону эле айта алам азыр. Башка эчтеке айта албайт экенсиз да? Ну, то, что могу, да, сказать, детали уголовного дела айта албай калам да. Уже подписка бердим, что не будет пока. Ушундай иштер.